Буюмдан эле билсек болот кимдин үйү экенин. Үйдө жаман көп адам жашайт окшойт. Ещё детский лер бар экен. Жуттан бир нерсе билсе болобу? Мындай жытын байкап каласың, таап каласың. Кимдин кийим стилине окшоп атат? Явно баластарды айтып турбайбы анда. Сиздерди айтып окшойт. Кичинекей баланын форма бар экен. Арсен Темирханбы? Жаңы үйлөрдө ким бар эле? Бүтө эле экенин көрүп жатабыз, дагы провод дор турат. Баласы еще ырдаган. Эми күйөөсү явно тамада, э? Тамада. Жалтур жылтурга жакын. Аттарын билбейм да, бирок булар жаштарбы вообще? Сиз курактуу балким. Ооба. Эми аял, күйөө дегенге эле кармалып калдык да. Явно тикток тартат десең. Тикток тартат. Блогерлерде болот көбүнчө. Тойский. Точно, тойго чыгат. Тойский ырчыларга токтолдукпу? Тойский болбосо да, народник бирөөлөр да. Күтөлү да, азыр кирип калат.